Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабагыбыз: Google Переводчикте кантип иштейбиз. Ал үчүн биз Google сервисине киребиз. Бул жакка кирип, орусча текст алайлы, клавиатуранын кызматтарын алайлы. Клавиатуранын кызматтарын ала турган болсок, муну тандайын. Муну тандаганда могул жерде «Основные сочетания клавиш» деп турат. Могул бизге керектүү жерлерин кесип алайын. Эми ушуну Ctrl С, копировать этебиз. Андан кийин могул жака новая вкладка ачып, жаңы вкладка ачып, «Google Переводчик киргизский на русский» деп могул жерден тандап алсаңыздар болот. Киргизский на русский болгондо, мен азыр орусча текстти кыргызчага которушум керек. Могул жерде басабыз. Мына үч бурчтукту баскандан кийин бул жактан русскийди тандайбыз. Русскийди тандап, бул жагы киргизский болду. Бул жака эми текстти коебуз. Текстти койгонубузда, мынакей, биздин текстибизди бул жака кыргызча кылып которуп берди. Ушундай кылып ар кандай тексттерибизди ар кандай тилге которуп алсак болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Менин каналыма катталып, пайдалуу видеолорду көрүп туруңуздар.